Атамбаевди шайлаган эл Атамбаевдей эле жакшы, керек болсо андан жакшыраак президентти шайлап алат. Эл жаңылбайт, эл ишенчээк болобу, кандай болобу, элдин айланса болот. Анан мен бул жерде баягы эле мурунку эски президенттерибиздин оорусун байкадым да. Ошол эл билбейт, эл түшүнбөйт, менден өйдө, менден жакшы киши жок, менден кийин баарыңар балекет болосуңар деп Акаев да Бакиевдин сөзүн мына азыр Атамбаев айткандай болуп атат да. Анан эле элге ишенбешибиз керек экен, колго алышыбыз керек экен дегени, бул Атамбаевдин эмки президентти, ошол Атамбаев мырза каалаган талапкер өтпөй калганына көзү жеткенден улам ушул конституцияны өзгөртүп атат. Ошол эле диагноз: бийликти башка бирөөнү жолотпосом, мен эле кала берсем, кандай болгон формада дагы ушул менин эле бийлигим улана берсе деген эски оорубуз кармадыбы дейм да. Бул деле мындай туура эмес же буну деле бир айыпка биз сынга алчу деле бир аракет эмес, анткени баардык эле президенттер менден кийин менин адамым келсе деп айтат. Бирок мунун баардыгын биз конституциялык жол менен өчүрүшүбүз керек дагы, анан элдин эркин сыйлашыбыз керек. Мунун баардыгы эл чечиши керек. Мырза.